Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу биздин катталуучулар, туугандар! Бүгүн Чүй областы, Бишкектен Пригородный мал базарынан 30-март жылкылардын бааларын билгени келдим. Бул жерде көбүнчө тайлар көп кириптир, аттар аз эле. Баарын сиздерге бир видео кылып түшүрүп берем. Сиздер каналга катталып, поддержка кылып коюңуздар, видеого класс басып коюңуздар, туугандар. Атайын сиздерге келип түшүрүп, ушундай видео тартып бергени келип атам. Так, бисмилла дегенде эле мына сары аттан баштайын. Ошентип мага берген дагы бербейм. Байке, канча деп атасыз баасын? 70. Ютубка тартып коеюнбу? 170 000 сом сурап атыптыр. Мына сары жаныбарчы, сары ат. Так, мында бир тору чоң ат бар экен. Атты канча дедиң? Аттын өзүн 380, 380. Бою канча, 1,70 бар? 1,70 чамалайт, туугандар. Мына 06 деген 380 000 сом сурап атам дейт. Так, жанындагы кунанды канча дедиң? 170 000 сом. Мына кочкор кушук болгон кунан, бунусу 170, наркысы 380 000 сом. 380 000 где-то 4,5 миң долларга айланасы болуп калат, долларга айтканда. Тууган, номериңи айтып койчу, номериңи. 0221 00 54 74. Мына, туугандар, ушул жигитке байланышасыздар. Жанындагысын кочкор тумшук, мындай келишкен кунан экен. Муну 180 сурады. Ат экөөнүн хозяины бир экен. Азыр сиздерге дальше бул жакта өспүрүм тайлардан көрсөтөйүн, базар баасында болуп жаткан. Туугандар, бул жерде дагы бир тору этке деп бир жылкы турат. Байке өзү айтып калды. Буну этке дедиңиз, а? Бул уже багылып, даярда сойгонго? Ооба, даяр. Баасы? 200 килограмм берет. 200 килограмм берет дедиңизби? Жок дегенде. Жок дегенде. Баасын канча дейсиз? Баасын 100 сурап атам, сүйлөшөбүз да. 100 000 сом кеми бар, а? Ооба, бар, конечно. Номериңизди айтып коюңуз. 700. 0700. 65. 60. 66 88. 65. 66. 66 88, а? Мына этке сурагандарга. Ургач, эркекпи? Эркек. Эркек. Жашычы? Полторашка. Полторашка. Эти дагы жумшак болот, туугандар. Мына тай кунандардын эттери жумшак. Байкебизге чала берсеңер, этке, тойго, ооз ачарга анча мынча издегендер болсо. Мен дальше улантайын. Бул жактан, туугандар, азыр бээлердин сезону болуп атат. Жакшы бээлер дагы биекке түшүп калыптыр. Бир сурап коеюн. Байке, кара бээни канча деп атасыз? Туй турган бээ, жакын эле боозбу? 135. Мына, туугандар, 135 000 сом дейт. Бут кол таза бээ экен. Байке, номериңизди айтып коеюнчу, номериңизди. Номериңиз барбы? Жок. Номер жокпу? 135 болду. Мына базардан мына көк биелерди канчадан деп атасыз? 135. Булар кысыр экен, а? Мына, туугандар, булар кысыр экен, 135 000 сомдон дейт. Так, мындай красавчиктин атын тартып коеюнчу. Жигит, жашы канча дедиң? 5 жаш. 5 жаш, эки асы. Бою канча? Бою түнөп. Эми 1,60 плюс минус, а? Жогору болуш керек, а? 1,60 жогору болуш керек, туугандар. 5 жаш. Баасы? 210. 210 000 сом, 2400 доллардын тегереги болуп калат, туугандар, долларга. Номериңди айтып бер. 0507. 0507. 859. 859. 722. 722, а? Бул жака басып коюң. Мына, туугандар, 210 000 сом сурады бул жигит. Темир көк түстөгү. Мына, туугандар. Так, азыр тиги башына чейин тайларды көп түшкөн, бар жогун көрсөтүп, сиздерге так бирден зерикпей тартып берем. Аке, канча дедиңиз мына бээни? Бээби, кысырбы? Канча деп атасыз? 120 000 сом. Так, тайын канча дедиңиз, тайдын? Мынанын тай эркекпи? Ооба. Мына тай эркек бээ, мына сынакы бээ, 120 000 сом. Бою канча чыгат? Номериңиз барбы? Жок. А, номер жок экен байкебизде. Мына, туугандар, негизи бээлер тайлар да кирген экен. Азыр дальше тартып көрсөтө берейин. Байкебиздин номери жок экен. Мына жерде арзаныраак аттар болсо. Мына шоколад цвет атты канча деп атасыз? Ассалам алейкум, жигит, канча деп атасың? 120. Жашы канча? 3 жасы. Арзан ат издегендерге. 120дан түшөсүңбү? 120дан түшүп бересиңби? Канча болсо бересиң, магазин баасын айтып койчу. 100гө бересиң да, а? Мына 100гө берет, туугандар. 120 000 сом сурап атат өзү. Номериңди айтып коюң, номериң барбы? 706. 0706. 95. 95. 00 30. 00 33. Ошо байкебизге чала бересиздер. Баасы 120 000 сом сурап атыптыр. 100гө берет экен, туугандар, арзан ат издегендерге. Так, азыр дальше дагы көрсөтүп баштайын. Тайды канча деп атасыз, шеп? 150. 150. Кунан чыкмабы же бир жаш? 2 жаш. Ошо 2 жаш кунан чыкма, а? 150 000 сом. Российский окшойт, а? Толтуя. 6 жаш. 150 000 сом, эркек тай экен, туугандар. Эркек тай издегендерге. Так, дальше азыр көрсөтүп баштайын. Так, могунда да бир жакшы сынак тайлар турат. Бирөөсү тору, бирөөсү темиркөө окшойт. Тайлар канча экен, тайлар? 95тен, экөө тең эркек, а? Эркек тайлар. Мына, туугандар, 95 000 сомдон сурады ээси. Экөө тең бири бирине биринен бири калышпаган сындуу тайлар экен. Мына астынан дагы көрсөтүп коеюн. 95 000 сомдон. Бойлору канча чыгып калат? 1,43төн чыгат да. 1,43төн. Номер айтып коеюнчу ютубка. 501. 0501. 95. 95. 18 18. 18 18. Болду азыр. Адресиңиз кайсы жерде эле? Бул базарында. Мал базар, Пригородный мал базарынын жанында эле турат экен, туугандар. Если ютубтар көрүп келсеңиздер. Мына 95 000 сомдон сурады. Дальше тиги бираттыкына тартып коеюнчу. Так, торусунун жашы канча? 3 жаш. 3 жаш пышты. Жанындагысы карасычы? Карасы кулун. Карасы тай экен, туугандар. Кулун дейт, тай. Бунусу 3 жаш экен, торусу. Азыр тигисин дагы ар жагынан көрсөтүп коеюн. Бааларын канчадан деп атасыз? Торун 120 деп атам. Тору 120 бышты. Тайчы? Ай, 90 000. Тай 90 000 сом. Мына, туугандар. Алыстан да көрсөтүп коеюн. Бүгүн сиздер үчүн зерикпей ар бир жылкыны айлантып көрсөтүп берейин. Так. Номерди айтып коюңуз. 705. 0705. 89 05 05. 89 05 05, а? Ооба. Байкебизге чалып байланыша бересиздер. Байкебиз Нижний Чүйдө турат, туугандар. Если мал базардан кийин чалып калсаңыздар, ошол жакта адреси. Так. Дальше бул жерден да көрсөтүп коеюн. Ургачы эркек тай издегендерге. Мына жерде эркекпи? Эркек. Тигиси ургач, а? Сарысы. Ургач бер. Бааларың канчадан? 55 65. 55 жердеси, сарысы 65 экен, а? Мен азыр айланып өтүп көрсөтүп коеюн. Так, бул жактан. Мына, туугандар, 55, бунусу 65 сурады байкебиз. Ургач экен, мына сынакы ургачы, мына өзүңүздөр кийин чыга жакшы экен деп ойлойм. Мына бутолдор таза жылкы экен. Номери барбы? Номерди айтып коесузбу? 500. 0500. 65. 69 65. Мына байкебизге байланыша бересиздер. Бирөөсү ургачы, бирөөсү эркек болду. Мына, туугандар, азыр дальше дагы тайларды көрсөтүп баштайын. Туугандар, өспүрүм тай издегендерге мына суагай узун экен. 130 деп атасызбы? Жашы канча бунун? Полтора. Полторашка экен, туугандар, 1,5 жаш экен. Бул так жанарына тишин дагы көрсөтүп коеюн. Негизи полторашкалар мындай тишин алмаштырып керек. Тиши мындай алмаштырып керек, туугандар. 130 000 сом. Бунун породасы кандай болуп калат мунун? Жалдары суюк го. Буденный деп келди. Так, номерди айтып бериңиз. 505. 0505. 00 99 60. 00 99 60. Мына байкебизге байланышыңыздар. Тишин да көрүп коеюн, анык экен. Канча бериңизчи, 300 деп коеюн бул жака. Мына жал жок жагында көрүп калдым. Чуй. Мына, туугандар, негизи бул жерде байланып турат. Баасын 130 000 сом сурады. Энчи кылганыңыздарга мына буту колун сиздерди ора албай көрсөтүп коеюн. Буту колдору таза экен. Телефондон көрүп, баалашып ала бересиздер. Бою 1,55 плюс минус, туугандар, может, андан жогору болушу мүмкүн. Алдыңызбы? Канчага? Жакшы болду дейт, алып туруп. Бирок кайсы айтпады го, жакшы болду деп койду го. Туугандар, реклама кылып турбайсың. Монда да бир тай бар экен, өзү 1 жаш, 1 жаш чыга элек дедиңиз, а? Жок, 1 жаш чыга элек. 1 жаш чыга элек, бою чоң экен. Бою канча бунун? Бою жогору. 1,50дөн жогору, 1 жаш чыга элек да экен. Эми жыл Майда, майда 1 жаш болот. Мына майда 1 жаш чыгат экен. 1,50дөн жогору. Бунун породасы кандай, привознойбу? Чисто кара байыр. Чисто местный жылкы экен. Баасын айтып бериңиз. Баасы 150 000 деп атам. Баасы 150 000 сом, где-то 1800 доллардын. Тишин да тартып койчу, ишенбегендер болот просточу. Тай. Тең элек. Тең эле экен, а? Мына акыркы тиш тең элек. Реальный мына 1 жаш чыкма экен да, кудай кааласа. 1 жаш чыкма, бою чоң тай издегендерге баасы 150 000 сом. Номерди айтып бериңиз. 704. 0704. 24. 24. 57 57. 57 57. Мына. Эми баягы энчиге, өзүңүздөргө кармайм дегенге жакшы да экен. 1 жаш чыга элек, бою чоң экен, туугандар. Туугандар, бул жерде дагы азыр жазга 1 жаш чыкма тай бар экен, бою действительно чоң экен, туугандар. Энчи кылганга. Жашын канча дедиңиз? 10 айлык. 10 айлык, а? Тишин бир ачып коюңуз го. Баягы ишенбегендер болушу мүмкүн да. Мына акыркы тиш тең эле экен, а, мына. Көрдүңүздөр, 10 айлык. Бою канча бунун? Бою чоң го? Бою 1,48 экен, мына. Породасы кандай болуп калат бул чоң тайлардын? Англичан менен американец. Англичан менен американец дейт. Негизи полукровка деп айтсак болот. Баристин баласы. Барис, алда Гладкийде чуркаган. Гладкийде чуркаган, если тааныгандар болсо, жаза кетиңиздер. Мына көкүрөктөрү. Мына 10 айлык тай издегендерге. Так. Баасын 200 канча дедиңиз? 250 000 сурап атам. 250 000, 3000 доллар сурап атыптыр байкебиз. Мына мал базардагы баалар. Азыр сиздерге мына айланып көрсөтөйүн. Бир эки жетилеңизгин, астыга жетилесеңиз, мына ачык жака жетилеңизгин. Ал номерин айтайын. Чу жаныбар. Мына, туугандар. Колу жакшы экен. 10 айлык тай. 10 айлык тайлардын эң асты экен. Болду, эми номерди айтып бериңиз. 0500. 0500. 49. 49. 96. 96. 24. 24. Если чет жактан көрүп аткандар болсо, астына +996 коду менен тере бересиздер. Эни атасы деди, гладкийде чуркаган экен. Негизи мына чоңдугунан көрүңүздөр, аябай эле чоң экен. 10 айлык тай анык экен, туугандар. Тишин да байкебиз көрсөттү. Эми дальше мен улантууну баштайын. Арзаныраак тайлар болсо. Так. Канча дедиңиз, шеп? 85. Ана. 85 000 сом. Жо, YouTube. Кайсы канал? Илим жылкылары. Номерин бересиңби? Болду. Азыр. Үйдө бир тай бар, тартаның да бар. Жо, үйгө биз жаңы эле баштаганбыз да, шеп. Оно немен грузия совхозу, немеден чыгарып атасың, степной чыгарып атасың. И, о, степнойдон. Ошондой кылып чыгарып берсең жакшы болот эле да, мен каяк кетет эми. А, болду, азыр мына тартып коеюн азыр, а? 85 дедиңизби? 85, мына 1000 долларга жетпей дагы калат, туугандар. Жанындагысы канча дедиңиз, мына колуңуздагы? Я бул 55. Бул 55. Бул эркекпи? Эркек. Эркек 55, мына 85, мына карасы жакшы экен. А номериңизди айтып коюңчу, байке. 709 WhatsApp'та. WhatsApp 0709. 58 29 99. 97. 58. 29. 29 87, а? 97. 97 экен мына. Мына кара тайга мага ушул жакты да, мына артыңкы бир утак болгон. Ушу байкебизге. Белайыңызды айтып бериңиз. 779. Аха. 58. Аха. 29 97. Мына. Чу деп коюңчу бир астыга чу. Жаныбар 85 000 сомдук тай мына, туугандар. Чуй. Мына. Моюндары узун, чум кара, артыңкы бир утак болгон тай экен. Бүгүн мына тигиси 55 000 сом деди. Бунусу кашка, бул карагер окшойт. Бунусуна көрсөтүп коеюн. Жакса чала бересиздер, кайсысына болбосун. Экөө тең эркек тайлар экен. Мына. Бул жерде дагы бир көк тай турат. Көк тайды астыраак жетелеңиз, көрсөтүп коеюн. Болду, ошондой түрегиңер эми көрүндү. Көк тайдын жашы канча? Жашы апрелдин 29унда 1 жаш болот. Кыскасы, 1 жаш чыкма экен. А бүгүн 1 жаш чыкма, сын тойлар көп кириптир. Артыңкы кутак болгон. Бою канча чыгып калат мунун? Бою 1,45. Бою 1,45. Баасын канча дедиңиз? 85. 85 000, мына 1000 доллар болуп калат, туугандар. Даже 950 доллар эле болсо керек. 85 000 сом. Так, номерди айтып бериңиз. 772. 0772. 95. 95. 53. 53. 80. 80. Мына байкебизге байланыша бересиздер. Бул жагы мына өзү. Күлүктү кошуп берейинби? Азыраак жетелеп коюңуз го. Мына, туугандар, 1 жаш чыкма. Бүгүн 1 жаш чыкма тайлар көп экен. Мына жанында да 1 жаш чыкма тай турат. 1 жаш чыкма, а? Бою канча чыгып калат бир примерно? 1,40тын үстү экен, туугандар, 1,40 жогору. Азыр. Так, баасын канча дедиңиз? 75. 75 000 сом экен, туугандар. 800 доллар болуп калса керек доллар менен. Номерди айтып бериңиз. 708. 0708. 80 52 53. 80 52 53, а? Мына, туугандар, байкебизге байланышыңыздар. Бул эркек. Арзан байтал дедиңиз, а? Бир болду, сиз кошулбайсыз. Мына 1 жаш чыкма экен. 50 эле миң. 50 000 сом. Арзан тай, энчиге издегендерге 50 000 сом экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Мен азыр номерин да айтып берейин. Алыстан да көрсөтүп коеюн. Номерди айтып коесузбу, байке? Номериңизди айтып коесузбу? Эми азыр эле сатып берем да, 2 сааттан чалышсын. Жок, мейли, может, үйдө башка да барбы? Башка ордо башка мпырлайт атасыз там, бунун сатылып кетти, бунусу бар деп. Пока соода кылып туруңуздар. Байке өзүнүн номер айтайын десек, ушул жерден сатам дейт. Туугандар, бул жерде дагы байланып бир тай туруптур. Сурасак, сатылат экен. Мунун жашы канча дедиңиз? 2 жаш. 2 жаш, кунан чыкма. Кунан чыкма, мына өзү субага келген тай экен. Бир аз арыгыраак. Бою канча чыгып калат? Бою 56. 1,56, а? Баасын канча дедиңиз? Баасы 110 000. 110 000 сом, а? Мына базарда базар баасы коюлду, туугандар. 110 000 сом, кеми болот экен, туугандар. Мына. Так, байкебиздин номери 0220 05 05 50 номер. Ушул номерди айтты тайга. Мына сары, саман сары болуп калды ушул цвети. Издегендерге. Туугандар, азыр мына базарга кирбей эле дагы бир жылкы келип калыптыр. Мындай решетка менен. Жашы канча дедиңиз мынанын? 1,5 жаш экен. Полторашка, өзү ушундай кочкор тумшук болгон. Мына решеткадан көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Бою канча чыгат? 1,50 плюс минус экен да, а? 1,50дөн өтөбү? 1,50дөн өтөт. А, 1,60ка барат дейт, туугандар, мына. Өзү кашка болгон. Баасын канча дедиңиз, баасын? 180. 180, а? 180 экен. 180 дейт мына байкебиз. Оңуроолору. Номер кимдикин коебуз? 55. 0555. 55 да. 55 12 57. Ушул номерге байланышыңыздар. Баасы 180 000 сом. Өзү келип атат. Эшикте да бир эки жылкы бар экен, туугандар, аларды да тартып койдум. Эми азыр мына базардын аягына аяктап эле калды. Тиги баштан бул башка чейин тартып келдим. Күлүктү канча дедиңиз эле? Жыласыз сурап атам, жыласыз. 40, а? 40, мына эркек да, э? Арзан тай издегендерге мына номерди айтып коюң. 702. 0702. 123. 123. 800. 800. Мына, туугандар, ушу жигитке чала бересиздер. Мына жылас эркек, 40 000 сом, а? 40 000 сом деди, мына. Көрдүңүздөр? А. Ооба, мына 40дан түшүп берет, туугандар. Айтылган баадан кем болот албетте. Так, видео аяктап деле калды, туугандар. Бул жакта да бир байкебиздин аты бар экен го. Байке, канча дедиңиз? 105, а? Ишке жүрөбү? 105 000 сом. Номер айтып коесузбу, ютубка киргизип коеюн. Үйдөн сатасыз. Жа базардан сатасызбы? Мына, туугандар, номер сурасам, байкебиз номери жок экен. 105 000 сом деди. Бул жакта таза кандуу бир жылкы турат. Ушуна кошуп коеюн. А тайды канча деди? Сиздикиби? 150? Сиздикиби? Жашы канча? 2 жаш. Бул таза кандуу, а? Таза канбы? 150 000 сом таза кан. Байтал издегендерге бул ургачы. Ютубка номер айтып коесузбу? Ютубка киргизип коеюн, номериңиз барбы? Номери жок экен, туугандар. А так мына таза кандуу ургачтай 150 000 сом деди. Мына, туугандар, ошо менен мен видеону жыйынтыктайын. Сиздер каналга катталып, класс басып турсаңыздар, ошол поддержка болгон болосуз мага. Сиздер үчүн зерикпей келип, тартып, неме кылып турам, туугандар. Кыргыз тилдүү каналдар эч бириси акча төлөп бербейт, туугандар. Биздин кызматыбыз сиздерге бекер эле. Эртең сокулукта эмне жазсаңыздар, ошону тартып берем.